Дүйнөлүк пандемияда өлкөдө экинчи жолу өтүп жаткан шайлоо бүгүнкү кыштын ызгарлуу 10-январына туш келди. Шайлоо мөнөтүнө мурда шайлоодон тышкары эл өлкөнүн башкаруу формасындагы тандоо болот. Шайлоо тилкелеринде атайын санитардык нормалар бекитилип, атайын талаптар аткарылууда. Бул шайлоо өзгөчөлөнүп, форма 2 жок, калыс өтүүсү белгиленген. Шайлоо тилкелеринде 2 урна коюлуп, бири референдумга болсо, экинчиси президенттик тандоого багытталат. Каладагы 55-55 шайлоо тилкесинде добуш берүү жарыяны уланууда. 1404 шайлоочунун тизмеси такталып, электрондук базадан чыгуусу тастыкталган. Илдеттин жугуу коркунучу күч болгондуктан ар бир шайлоочунун социалдык аралыгы сакталып, дене табы текшерилүүдө. Бетқап жана медициналык каражаттар акысыз таркатылып, аймактык дарыгерлер жарандардын саламаттыгын көзөмөлдөөдө. Тилкеде талапкерлердин өкүлдөрү жана көз карантысыз байкоочулар шайлоонун жүрүшүн баамдоодо. Массалык маалымат каражат өкүлдөрү дагы ачык айкын чагылдырып жатат. Gezi. Tabi kuzular yok. Burun kışaylıdan ayırması forma 2 yok. Bu özünüz çaskaya dağına katılan şaylıçılar ötalar. Biz de 13 tüm karalgan, oşal 13 tümün içindeki şaylıçılar ötür. Okuk saat 8.00'de nölöy açıktuğu çıkkandan giyin. Çek çıkmaya kaldı bulacaklar. Bir oku şaylıçının memesi alacakı koşulu attı. Çeki yok. Ağa akı tüzülüp baykoçuların memesinin altında акыт түзүлдү, анан кийин бул жака асуу аппаратыбызда иштебей туруп калды. Эми техника экен, анан кайрадан улантылып жүргүзүлдү. Тилкеде электрондук урна чек чыгарбай калган. Жарандардын кезек күтөөсү орун албаш үчүн байкоочулар менен биргеликте атайын акты түзүлүп, аппарат кайрадан жаңыртылган. Мыйзам бузуу фактысы азырынча катталды элек. Саат 8:00'de башталды. 8:00'de шот чыккандан кийин бир саатка чейин бюллетень бузулуп калды, демек президентке келген. Андан кийин мэрияга кат жазып, азыр жакшы уланууда. Мыйзам бул азырынча катталды элек. Шайлоо бөлүмүнө шаар башчысы Талайбек Сарбашев дагы жарандык милдетин аткарып кетти. Өнөктүк мезгилинде атсалышкан талапкерлерге бирдей шарт каралып, одоно мыйзамсыз аракеттер катталбаганына токтолду. Каладагы 78 шайлоо участогуна БШК өкүлдөрү менен бирге жабдыктар орнотулуп, тартип сакчылары коопсуздукту тескеп жатканын кошумчалады. Кала мэри өлкө тагдырын чечүүчү шайлоодо жаран өзү жоопкерчиликтүү болушун белгиледи. Буга чейин биз 2 жолу координациялык кеңешме штаб өткөзүп, ушул мөнөттүн өмүрдө президенттик шайлоону өткөрүү боюнча тапшырмалар берилген. Бүгүнкү күндө толук шайлоону өткөрүү боюнча иштер жүрүп атат. Мына саат 8:00'den баштап шайлоо жараяны башталды. Эми азыр мына күндүн сууктугуна байланыштуу адамдардын келүүсү дагы эртең менен азыраак болуп атат. Мен ойлойм, мындай саат 10:00-11:00'den баштап активдүү катыша баштайт деген. Шайлоого толук даярбыз. Ошол эле мезгилде коомдук саясий абалдагы туруктуу шайлоону бардык участкаларда укук коргоо органдары көзөмөлдөп атат. Эми мен ойлойм, бүгүн татыктуу президентти эл өз каалоосу менен шайлап алат деген ойдомун. Каланын эли жеш жайгашкан Керметоо муниципалдык аймагында 14 шайлоо тилкеси бар. Анда жалпысынан 17288 шайлоочу добуш берет. Добуш берүү башталгандан тарта калктын агымынын активдүүлүгү солгун. Шайлоочулардын пикиринде өлкө келечегин аныктоо ар бир жарандын колунда. Өзгөчөлөнүп шайлоочу өз абийири менен келип жатканы айтылды. Эми шайлоонун өтүшү мурункудай эмес, туура сөз айтканда. Мурун эми мына жер келгенде эл көп болуп, очередь болуп көрсө баардыгы акча үчүн акча бергендер алып келчү экен да. Азыр ар ким өз кааласы менен келип, өз оюндагысын билгизип атат. Мен эми азыр президенттикке койдум. Президенттикке сүзүп бердим. Себеби дегенде илгертен өзү кыргызда жана мына эмелерде бир хан болгон. Парламент болгон эмес, хандын вазирлери, мындайча айтканда правительство. Хан өзү чеччү. Ошондуктан биздин каныбызда бул кандык нерсе бар. Эми жакшылык күтөбүз, Кудай кааласа оң болуп кетсин Кыргызстан. Шайлоонун жүрүшү мыйзамдуу болуп атат. Мен азыр келип кирип чыктым. Эми негизги баарыбыздын эле максатыбыз кыргыз мамлекетинин өнүгүшү, экономиканы көтөрүү, анан кийин биздин келечек болгон балдарыбыздын келечегинде жакшы ийгиликтер болсо, анан ошол балдардын негизгиси балдардын келечеги үчүн.
Кыргызстанды өнүгүш керек. Кыргыз үчүн талашкан, кыргыз үчүн күрөшкөн адам президент болуш керек. Шайлоо тилкелериндеги кызматкерлер дагы медициналык кароодон өткөрүлгөн. Дубан боюнча 506 тилке иш алып барууда. Шайлоо укугуна ээ болгон 682603 жаран бар. Бул өлкө аймагындагы эң көп шайлоочу бар облус. Соңку саясий окуялар шайлоонун таза өтүшүн дагы бир ирет айгенеледи. Бүгүн эл өз келечегин, тагдырын тандайт. Бул жоопкерчилик ар бир шайлоочунун жана талапкердин абийиринен көз каранды. Октябрь окуясынан кийин жогорку кеңештин 6-чы чакырылышы шайлоо системасына өзгөртүү өлөрдү киргизген. Коомчулуктун нааразычылыгын туудуруп, добуш сатууга негиз түзгөн форма 2 үлгүсү алынып, парламенттеги босого 3% түшкөн. Абдумалик Базарбаев, Элеман Акбаев, Ош ТВ. Урматтуу журналисттер, урматтуу мекендештер, бүгүн Кыргызстанда өзгөчө тарыхый күн, себеби өлкө башчысын шайлап атабыз. Ошол эле мезгилде мына референдум өтүп атат. Мына өзүңүздөргө белгилүү болгондой, биздин Ош шаарында 78 шайлоо участкасы бар. Шайлоочунун жалпы саны 151000 катталды. Буга чейин биз 2 жолу координациялык кеңешме штаб өткөзүп, ушул мөөнөттүн өмүрдө президенттик шайлоону өткөрүү боюнча тапшырмалар берилген. Бүгүнкү күндө толук шайлоону өткөрүү боюнча иштер жүрүп атат. Мына саат 8:00 башта шайлоо жараяны башталды. Эми азыр мына күндүн сууктугуна байланыштуу адамдардын келүүсү дагы эртең менен азыраак болуп атат. Мен ойлойм, мындай саат 10-11 баштап активдүү катыша баштайт деген. Негизгиси эле биз ушул санитардык нормалар мына пандемия учурунда өтүп атат. Биз бардык санитардык нормаларды сактап атабыз. Тиешелүү ушул баягы аппараттар менен бардыгы каржыланган, антисептик маскалар менен мындайча айтканда шайлоого толук даярбыз. Ошол эле мезгилде коомдук саясий абалдагы туруктуу шайлоону бардык участкаларда укук коргоо органдары көзөмөлдөп атат. Эми мен ойлойм, бүгүн татыктуу президентти эл өз каалоосу менен шайлап алат деген ойдомун.